Ассаламу алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн 12 март 2023 жыл, Бишкек авторыноктобуз, туугандар. Мынакей, бастырманын астындагы кымбатыраак машиналарды тартып көрсөтөбүз, туугандар. Аралаш тартабыз, туугандар, четинен баштай беребиз. Мынакей, Lexus көрүп турасыздар, Lexus үлгүсүндөгү унаа. Мына, автосалон Браво дейт, марка Lexus, модель S 300 дейт, объем двигателя 2,5 гибрид, год выпуска 2016, 33 500 доллар дейт. Мынакей, салонун көрүп турасыздар, салону жакшы экен. Абалын текшерип аласыздар, туугандар. Буну кантип текшересиздер, билесиздерби? Мынакей, буну, мынакей, ушул вин кодду тересиздер Гуглга, анан Карфаксын текшерип аласыздар. Бул авария болгонбу же утопленникпи же тазабы, текшерип аласыздар. Мынакей, жанында турган эле Toyota Ипсум дейт, 200 дейт, 2007, год выпуск 2007 экен, 2 ВД экен, объем 2,4, мультируль, камера заднего вида, парктроник, интерфейс, стеклоподъемник, MP3, AUX, 557 33 10 43 дейт. Телефон номерин көрүп турасыздар. Ипсум да бул, 2007 жылкы, көрүп турасыздар. Мунун дагы абалы жакшыдай эми, билесиздер 2007 жылкыларды. Жанындагы Ипсум, мынакей, номери жок, экинчи Ипсум бул. Маалымат кагазы: Toyota Ипсум 2006, оригинал дейт, пробег 2,4 экен, бензин, автомат, 2 ВД, исключительное состояние, все опции, без вложений, договор дейт. 502 59 50 65 экен телефон номери. Эми Ипсумдарды билесиздер, 2006 жылкыларды. Ушундай минивендер керек болсо, чаласыздар жанагы номерине, баасы кызык болуп жаткан болсо. Мынакей, дагы бир минивен, Honda экен, Honda Elysion, 2006 жылкы год, рестайлинг, газ, бензин экен, разрешение бар экен, привод передний, V3 экен, объем, 557 33 10 43 телефон номери. Мунун дагы баасын жазган эмес. Иллюзион, мынакей, номерине чалып сурайсыздар, туугандар. Аралаш тартып жатабыз, туугандар, дагы бир эскерте кетейин. Субару, Кыргызстан номери, оформление болгон экен, 2015 жылкы год, 2,5 объем, 4 ВД, Карфакс, чистый, не битый, не крашеный дейт, лимитед, 20 500 доллар, 555 21 22 44 экен телефон номери. Субару Outback, 4 ВД, 2015 жылкы, 20 500 доллар дейт да. Жанындагы эле Lexus RX 300, жанындагы Lexus RX 300. Lexus RX 300 экен, Кыргызстан номери. RX 300, 250 000 пробег, 2000 жылкы, автомат, 3 экен объем, 4 ВД, расход без вложений, 12 000 доллар экен, 502 94 49 39 экен телефон номери, 12 000 доллар дейт. Кичине күн бүркөө болгонуна байланыштуу биякта жарыктандыруу жок экен, ошо караңгы болуп көрүнүп жатат, туугандар. Lexus S 300 гибрид, рестайлинг, 110 000 километр жүргөн, жок, 11 000 километр экен, туугандар. 2015 жылкы, 2,5 объем, кореец, идеальное состояние, 32 800 доллар экен, 502 94 49 39 экен телефон номери. Көрүп турасыздар, номерине чаласыздар. S 300лар да. Жанындагы эле мынакей Lexus 470, Кыргызстан номери, Кыргызстан номери. Маалымат кагазын көрөбүз. Маалымат кагазы GX 470 дейт, 154 000. Пробег, 2006-жылкы, 4,7 дейт, газ, бензин, автомат, идеальный состояние, 28 300 доллар. 502 94 49 39 экен телефон номери. 2006-жылкы экен бул, 28 000 дейт. GX 470. Lexus GX 470 да, Кыргызстан номери. Кийинки Lexus 300, Кыргызстан номери. Кыргызстан номери. Газ, бензин экен бул. Lexus RX 300 экен. 185 000 пробег дейт, 2001-жылкы. 3 объем, 4 ВД, газ, бензин, 11 000 доллар, 706 89 90 00. Телефон номери, газ, бензин экен. RX 300. Номерине чаласыздар. Кийинки жанындагы Toyota Camry XSE экен, XSE. XSE. Номери жок, номери жок. Бул жакта кичинекей эле кагазга жазып коюптур мынакей. XSE 2019-жылкы, 2,5 объем, 26 500 доллар, 520 10 70 деп. XSE да бул. XSE. Жамгыр жаап жатат азыр. Ичи сиденьялары кызыл экен. Номерине чаласыздар, туугандар. Каналга катталыңыздар, лайктан басыңыздар. Сураныштар боюнча дагы тартабыз.